20 ғылымдың башы. Крит аралында британ археологы Артур Эванс қолы дорынын изилденбеген цивилизациясын ачқан, аны маноидық деп аташқан. Францияда аялдарға жақтоочулук менен алектенүүгө уруксат берилген. Ошол эле кезде Германияда ойлоп табуучу граф Фердинанд фон Цепелин Дирижбальдын биринчи сыноочусун ишке ашырган, кийинчерээк аны Цепелин деп аташкан. Американын Коннектикут штатында ишкер Луи Лисинг гамбургерди ойлоп тапкан. 19-20 кылымдардын тогошуу мезгилинде белгисиз фотосүрөтчү казак айылынын жашоосунда маанилүү көрүнүштү тартып алган. Ат жана төө үстүндөгү адамдар топтому жакын арада ордунан жылат, бирок ага чейин боз үйдү чечип, мүлктү жүктөп, малды топтоо керек. Жакшылап карасаңар кол чатырчан адамды байкоого болот. Ал кандайдыр бир саякатчы же көчүүнү көрүү үчүн келген чиновник, а балким аксессуар менен мактанууну каалаган жергиликтүү султан болушу мүмкүн. Бул сүрөт тууралуу бир аз көбүрөөк белгилүү. 19-чу кылымдын акыркы жагындагы Семипалатинск облусундагы көч, айылдык жашоочу фотосүрөтчү Самуэль Дудинге төөдө үй жабдыктары менен түндүктү жүктөөнү көрсөтүп жатат. Жол жүрүүнүн мындай каражатына бардар адам гана жете алган. Көчүү казактар жашоосунун негизи болгон. Бүтүндөй турмуш ошондо кармалган. Мал көбөйтүү, ээр үстүндөгү жашоо турактын көчмө түрү. Көчүү дагы өзгөчө болгон. Аны Дудиндин дагы бир сүрөтү чагылдырат. Ал талаада татнакай кийинген кыздар менен балдар тобун жолуктурган. Көч бул майрам болгон. Бардыгы жакшы кийимин кийип, минген аттарын кооздоп жолго ыр менен чыгышкан. 19-чу кылымдын акырында талаа жергеси боюнча саякаттап жүргөн француз илимпозу Поль Лабе дагы көчүп бара жаткан гербенди тартып алган. Анын сүрөтүндө ат үстүндө бара жаткан аял мүлкү туура келе жатканын карап жатканы чагылдырылган. Сүрөттөгү ландшафтка караганда бул жерде чөп деле жок көрүнөт. Бул болсо айыл болгону 2-3 күнгө токтоп, андан ары жолун улайт дегенди билдирет. Акыры журтка келип токтошту. Элдер боз үй тургуза башташкан. Капчыгайда чөп мол, сугарганга суу келен. Айыл бир нече күнгө токтоду. Эгерде шарт болсо, андан узак мөөнөткө деле калып калышат. Көчүү кыйынчылыгына карабастан жайкы көчүү эң кубанычтуу эркин мезгил. Адамдар болсо жаңы эт, жаңы салып алынган сүт, кымыздан эргүү алып тамшанышкан. Дал ушул мезгилдерде үйлөнүү үлпөттөрү өтүп, улуттук оюндар, ат салыш, күрөш уюштурулуп, элде оозеки чыгармачылык жаңырып турган. 20-чу кылымдын биринчи жарымында казактар отурукташкан жана бүгүнкү күнү көч тууралуу бизге эски сүрөттөр гана элес берип турат.